Батирде бекилип калган кыздар куткарылды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, ӨКМге Кызыл Кыя шаарынын 60 жылдык көчөсүндөгү үйдүн батиринен эшиги бекилип калган боюнча саат 17:18 маалымат келип түшкөн. Көп кабаттуу турак үйгө 3 чатынын жардамы менен чыгып, батирдин терезеси аркылуу кирген куткаруучулар саат 17:38 эшикти ачып беришкен. Батирдин ичинде 2012 жылы жана 2009 жылы туулган бир тууган кыздар болгон деп жазылат маалыматта. Жабыркагандар жок. Бишкек мэриясы Чыгыш автобекетин шаардын сыртына жылдырып, анын ордуна көп кабаттуу унаа токтотуучу жай куруу пландоодо. Маалыматка ылайык, мэрия Чыгыш автобекетинин административдик имаратынын борбор калаанын балансына алып, Бишкек шаардык кеңешинин депутаттарынын макулдугун күтүүдө. Демилгеде жол тармагын өткөрүү мүмкүнчүлүгүн жогорулатуу менен шаардын унаа тыгын көйгөйүн чечет деген жүйө келтирилүүдө. Ошондой эле иштеп жаткан станциянын аймагын, парк аймагын түзүү, ал эми автобекеттин имаратын республикалык маанидеги архитектуралык эстелик болгондуктан оңдоп түзөө сунушталууда. Бишкекте эртең 26 декабрда акылдуу эсептегичтерге жана өз убагында төлөм жүргүзбөгөндүгү үчүн 5400 абоненттин жарыгы аралыктан өчүрүлүшү мүмкүн. Бишкек электр тармактар ишканасы жаңы жылда жарыксыз калбоо үчүн турмуш тиричилик абоненттеринин электр жарыгына болгон төлөмдү өз убагында төлөөгө чакырат. Ишкананын сайтында абоненттин балансы рубрикасында бардык абоненттер электр энергиясы үчүн болгон карызын көрө алышат.